Датқайым. Башқа дүйнө. Жетімдер үйінде чоңойған қыз кейін бір қарт бөрінің қолына түшіп, ал бечара қызды қалағандай қалчап, кейін соңында Москвадан жай тапқан башқа бір бай қырғызға саудалап жібереді. Бай қырғыз да жетімдер үйінде жетілген болады, бирок кадимки турмуштан далай тепки жеп, ата-эне мээримин көрбөгөн жигиттин жеке көз карашы калыптанып, соңында байлык топтоп, колуна тийген ажайып сулуу кызды өз кызыкчылыгына пайдаланып, жагымсыз иштерге баш оту менен киргизет. Окуя эмне болуп бүткөндүгүн угуп чыккандан кийин биле аласыздар. Андыктан дал ушул аудио китепти WhatsApp аркылуу башкалар менен бөлүшүп, дал ушул аудио китепке лайк белгисин басып кетүүнү унутпаңыздар. Шаардын батыш тарабында жайгашкан Кытай ресторандарында эл аз эле. Бизден 10 кадамдай алыс жерде жаш кыз жигит бири-бирине сөздөрү түгөнбөй, кызыктуу бир нерсени талкуулап олтурушту. Ресторандын ичинде күйүп турган кызыл лампочкалар мага романтикалуу маанай тартуулагандын ордуна жүрөктү кысып, көңүлүмө бүлүк салып жатты. Балким мага эле ошондой болуп жатса керек, деп ичимден ойлоп алдым. Себеби менин көңүлүм жакынкы күндөрдөн бери болбогон эле нерселерге тутулуп жаткан эле. Официант жаңы эле тегерек столго койгон куурулган банандан алып, ойлуу оозума салдым. Ленора, мен сага сүйлөп жатам. Мени угуп атасыңбы? Менден көзүн албай карап олтурган болоттун үнүнөн денем титирей түштү. Анын көздөрүнө тике карадым. Ал көкүрөк чөнтөгүнөн жаңы кычыраган $100 алып, тегерек столго койду. Колундагы тамекисин толук тартып бүтүп, күлүм баскылап өчүрдү. Столдун четинде турган аппак ным сүлгүгө колун аарчып, столду тегерете мен тарапка жылдырып, акчаны менин тушума алып келди. Бүгүн бир кечеге барабыз. Үстүңө жакшыраак кийинип ал. Сени сыртта Акбар күтүп турат. Кете берсең болот. Болот мага кыскача сүйлөп, колундагы саатына карап койду. Мен стакандагы ширеден бир уурттап алдым да, акчаны сумкама салып, сыртты көздөй бет алдым. Сыртта мени кара жиптин жанында шофер жигит күтүп туруптур. Мен жетелек деле эшикти ачып турду. Экөөбүз бир саамга тиктеше калдык. Бирок бири-бирибизге ашыкча сүйлөгөндөн корккондуктан унчугушкан жокпуз. Мен машинеге олтурары менен мотордун гүрүлдөгөн үнү кылып, машине ордунан жылып, бир замат эле күүлөнүп жөнөдү. Мен колумдагы сумканы жаныма коюп, шиштакалуу туфлини чечип, бутумду эс алдыра сунуп алдым. Мен жашаган квартира анча алыс эмес болгондуктан бат эле жетип келдик. Акбар мага бир нерсе деп сүйлөгүсү келгенсип, күзгүдөн карады. Мен олтургучтун түбүнө катып койгон такасы жок бут кийимимди кийип, колума сумка менен туфлини кармап, машинеден түшүп, подъездди көздөй жөнөдүм. Сыртта жай болгондуктан күндүн аптабы айлананы куйкулап жатты. Үйгө кирип эле кондиционерди жандырып, күзгүгө жакындадым. Өзүмдү өзүм бир топко карап турдум. Дениме чапталып турган кара түстөгү көйнөктүн арткы сыдырмасын түшүрдүм. Жибектен тигилген сыйдан көйнөк сыйгаланган бойдон полго түштү. Денемдин көгаласын көрүп, өзүмдү өзүм аяп кеттим. Мурунку күнү түндө оң жак желкемден кесилген лезвиянын орду бир аз катыган менен катуураак кармасаң канап кетүүчүдөй болуп көрүндү. Күзгүнүн алдындагы суурмадан мажды алып, денемдин жаракат алган жерлерине сүйкөп чыктым. Лезвия менен майда тилинген жерлер ачышып жатты. Ич кийимчен бөлмөнү бир кыдырып да алдым. Оорусу бир аз басылганда үстүмө жука халатымды кийип, керебетке жата кеттим. Чынын айтсам, мындай аягы белгисиз жашоодон аябай тажадым. Бирок башка жол жок. Балким бардыр, бирок ал нерселер жөнүндө ойлоно элекмин. Шыпты тиктеген бойдон узакка ойлонуп жаттым. Оюма көп нерселер келди. Сиздерге анда окуяны башынан сүрөттөп берейин. Менин балалыгым балдар үйүндө өттү. Жаш кезимде мен деле көп балдар сыяктуу ата-энемди көп жолу күткөнмүн. Биз баарыбыз терезенин алдына тизилип, көчөнү сумсая карачубуз. Арабызда кээ бир балдарды бакма ата-энеси алып кетсе суктанат элек. Андай учурда кээ бир эжейлер "Силер жамансыңар, эч кимге керегиңер жок" деп шагыбызды андан беттер сындырар эле. Азыр ал күндөрдүн баарын эстесем, денем ийне сайгандай ачышат. Балалыкка көп кайрылбай эле коеюн. Балдар үйүнөн 19-дан 20-га караганда кеттим. Мектепти аяктагандан кийин 2 жылдан ашуун балдар үйүнүн ашканасында ашпозчу эжеге жардамчы болуп иштеп жүрдүм. Бир күнү келип, ал жерде башка кала албасымды сездим. Эркин жашоону кааладым. Бизге тамак аш ташып жүргөн Дамир аттуу менден 2 жаш улуу жигит менен сүйлөшүп, ошол менен чогуу жашоого бел байлап чыгып кеттим. Эжейлер калышымды суранып жалбарышты, бирок
мени эч кимисе кармап кала алышпайт болчу. Дамир экөөбүз бир жыл эле чогуу жашадык. Ал дагы шаарга иштегени келген болчу. Менин ким экенимди билгенден кийин аны ата энеси койбоду. Биздин ажырашуубуз менин боюмдан алдыруу менен аяктады. Балдар үйүндө өскөндөргө сырткы дүйнөгө аралашып жашап кетиши өтө кыйын экен. Кичине кезден бери бир чөйрөдө жетилгендиктен мен башка адамдарды жакшы билбейт экем. Жашоодо аркылуу адамдарга жолуктум. Менин жолумда жолуккан ар бир адам артынан жүрөгүмө тоголок музду ыргытып кете беришти. Аялы да, эркеги дагы. Мен өзүмдү коргоону үйрөндүм. Бирок баары бир артында колдоочуң, коргоочуң жок болсо, сенин кыйындыгың бир тыйын экен. Андан да бул жерде акча чоң ролду ойнойт. А менде акча жок. Дамир экөөбүз жашаган батирдин бир айлык акчасын төлөп, аны мага калтырды да, өзү ата энесине ээрчип айылга кетти. Мен болсо кичинемден кандай жалгыз болсом, ошол боюнча эле кала бердим. Ага капа деле болбодум. Мени төрөгөн энем таштап кеткенден кийин кимге керегим бар эле. Башкалар мени өмүр бою алаканына салып өтүшөт деп үмүт кылбаймын. Бир жума эч кайда чыкканым жок. Ашканага чыгып, калдырата бир нерсе кылмыш болуп, курсагымды тойгузганы менен сырткы дүйнөдөн такыр кабар албадым. Терезени калың парда менен жаап, тыптынч квартирада өз ойлорум менен алышып жата бердим. Ушул өткөн бир жума мен үчүн бир айга тети болду. Элдин баары кол телефонго жетишип калган менен менде жок болчу. Болсо деле мени ким издеп, абалымды ким сурайт эле. 7-чи күн дегенде жеген эч нерсе калбады. Түшкө чейин төшөгүмдө жаттым. Адам баарына чыдаган менен ачкачылыкка чыдай албайт экенсиң. Ордумдан туруп кийинип, сумкамды ачып, акчамды эсептедим. 100 сомдук кагаз акча. Дагы майда чүйдө тыйындар калыптыр. Бул акча түгөнсө жашоом бүтүп калуучудай кабатырлана түштүм. Сырткы эшикти жаап, тепкичтен түшүп, көчөнү көздөй бет алдым. Сыртта ноябрдын ызгаар шамалы белиме уруп турду. Үстүмдөгү эски пальтону кымтылап, мойну башымды жапкандай болдум. Боюм, буту колум узун болгондуктан кайсы бир эжейдин кызынын пальтосу мага тар эле. Андан да 3 жылдан бери кийип, ысыгы да кете баштаган болчу. Балким мага чейин деле кыйла кийилген чыгаар. Мен дүкөнгө киргенде эч ким жок экен. Бери бурчта шалдырак кагазга каптап, шекер салып жаткан жаш кыз мени көрүп, жылмая басып келди. 2 нан алып, майда тыйындарымды эсептеп бердим. Менден кийин артымда турган адамды байкабай калыптырмын. Бери бурулганда көздөрүбүз чагылыша түштү. Жашы 45 чамасындагы өтө чыкыя кийинген, узун бойлуу, чымыр денелүү киши экен. Мени кызга карап койду. Унчукпадым. Дүкөндөн чыгып, чоң жолду бойлоп үйгө баратсам, жаныма чет элдик кара машина келип токтоду. Чоң кыз, олтур жеткирип коем. Дүкөндө көргөн киши сылык сүйлөдү. Рахмат, бирок мен жетип эле калдым. Мен суукка көгөрө түшкөн колумду чөнтөгүмө катып, тартына жооп узаттым. Кайсы үйдө жашайсың? Мен жолдун берки бетиндеги 5 кабат үйдү көрсөттүм. Мына номерге коңгуроо кыла аласыңбы? Ал ак кагазга ардан бери сандарды чиймелеп мага сунду. Кечиресиз, телефонум жок эле. Мен мындай кишини биринчи жолу көрүп жаткандыктан, ага кандай сүйлөштү да билбейт элем. Албетте балдар үйүндө жашаганда мындай жакшы кийинген, кымбат машина минген кишилер келчү, бирок алар бизге көңүл да бурчу эмес. А бул киши менен жакындан таанышуу мага дагы кызык болуп турду. Олтур машинеге, кеңири сүйлөшөлү. Менимче ал киши менин ички оюмдун баарын окуп койду окшойт. Ишенимдүү сүйлөп эшик ачты. Олтурдум. Ким менен жашайсың? Жалгыз. Анда сенин үйүңө кирип сүйлөшсөк болот экен да, Болот. Балдар үйүндө чоңойгондор тартынуу эмне экенин билишпейт. Ошону билесиздерби? Мен чоочун кишинин суроолоруна тартынбай, так жооп берип жаттым. Ал киши машинени артка айдап, дүкөндүн тушуна токтоду. Үн сөзсүз эле машинеден түшүп, дүкөнгө кирип кетти. Арадан 10 мүнөттөй өткөндөн кийин 2 сумка толтура бир нерселерди алып, машиненин арткы орундугуна жайлаштырды. Үйгө кирдик. Бир бөлмөлүү үйдү да эптеп иреттеп олтурбаганыма уялып кеттим. Арактын артынан кууп ичет окшойсуң, Ал киши эмнеге мындай суроо бергенине түшүнбөй калдым. Жок, мен ичпейм. А эмнеге? Ага жалт карадым. Ичкен аялдар гана үйдү ушундай иретсиз кырмышат да. Андан да жалгыз жашайт экенсиң. Ал киши унчукпастан коридорго чыгып, үйдү бир сыйра көрүп келди. Мен ардан бери кир төшөктү жаап чашырып, жерде жаткан ич кийимдерди жыйнай салдым. Ашканага эле олтуралым. Ал менин жүзүмдү сынай карады. Мен унчукпастан анын жанынан өтүп, ашканага бет алдым. Кирсем терезени чоң кылып ачып коюптур. 4-5 күндөн бери жуулбай турган жуксуз идиштердеги тамактын калдыктарынын жыты ага жакпаган го сыягы.
Столдун үстүн тазалап, ал алып келген нерселерди жайната койдум. Экөөлөп бат эле чакан дасторкон даярдап, бетме-бет тиктеше олтуруп калдык. Ичесиңби? Ал колундагы бөтөлкөнү көрсөттү. Менин жообумду күтпөстөн эле кызыл винодон пиалага жарымдатып койду. Көптөн бери жартылуу тамак жебегенге ачырканып калган элем. Андан тартынбастан кесилген колбасадан нандын ичине ороп жеп жаттым. Ал колундагы апельсиндин ширесинен ууруттап, сырдан бир кесим жеген эле болбосо, мени ойлуу карап отурду. Атенин кайда? Мен какап кеттим. Ал дайымкыдай эле өзүмдүн жашоо таржымалымды, ата энем таштап кеткенин, балдар үйүндө чоңойгонумду бул кишиге дагы айтышым керек эле. Пиаладагы винонун баарын көтөрүп ичтим. Дамир менен бир-эки жолу эле ичкеним болбосо, ичимдикке анча жакын эмес элем. Ичим жылып, өзүмдү бош сезип калдым. Баарын айтып бердим. Ал тамекисин түтөтүп, ойлуу угуп олтурду. Мени аягандай карадыбы билбейм. Баштан аяк көпкө карады. Бүгүн кеч болуп калды. Мен сага эртең менен 9:00 келемин. Даяр болуп тур. Бир жерге барабыз. Ал бир аз олтургандан кийин мени менен коштошуп чыгып кетти. Мен терезеден анын машинеси чоң жолго бурулганга чейин артынан карап турдум. Ошол түнү 1 чейин үйдү тазалап, иретке келтирдим. Өзүм да жуунуп таранып, көйнөктөрүмдүн ичинен бир аз жакшыраагын үтүктөп койдум. Жашоомдо чоң өзгөрүш болоорун сезип, жүрөгүм элеп-желеп болуп алып, учуп, түн жарымдан өткөндө уйкуга кеттим. Эртеси ал болжогон убакта келди. Анын машинесинин арткы орундугуна олтуруп, үн сөзү жок унчукпай бараттым. Мен Болот Айдарович деп кайрыл. Мен Ленора. Ата-энеңдин бирөөсү татар болгонбу? Билбейм. Эмнеге? Ысымың татарча экен. Өзүң да биздин кыздарга анча окшобойсуң. Ак жүздүү, ак сөөктөрдөйсүң. Рахмат. Мен унчукпастан терезеге сууз карадым. Чынын айтсам, эркектердин баары эле сулуу кызды көргөндө ага жакшы сөз айтып, жакынdoonун аракетин кылат экен. Биз дүкөнгө келдик. Болот мени бир кызга жолуктуруп, өзү сыртка чыгып кетти. Жанагы кыз экөөбүз 2 сааттай дүкөн айланып, мага кийим тандадык. Колумдагы 2 чоң сумка толуп калганда ал келди. Кийимдердин акчасын төлөп, менин колумдагы сумкаларды алып сыртка чыктык. Жолдун берки бетиндеги чакан кафеге кирип тамактанып олтурдук. Мен Болотту карайм, андан сөз чыкпайт. Унчукпастан астындагы тамактын алып олтура берди. Мен ичимден ар кыл ойлорду ойлоп, тамакка анча табитим тартпады. Сен таң калып жатсаң керек, Мен сага жардам беремин. Сен менин аялым болосуң. Менин айтканымдай болсоң эле, сенден эч нерсени аябаймын. Уктуңбу? Болот менин жүзүмдөн назик сылап, ээлимди колу менен көтөрө сүйлөдү. Мен жертиктеп тим болдум. Чынында, ошол тапта мен үчүн баары бир болчу. Жашоого болгон кызыгуу, көздөгөн максат жок эле. Ошентип анын карамагына өтүп жашап калдым. Шаардын борборунда жайгашкан 4 кабат жаңы курулган үйдөн 1 бөлмөлүү квартира алып, мени ошол жерге жайгаштырды. Ошол үйдүн 1-кабатындагы дүкөндөн уюлдук аппараттар сатылуучу дүкөн ачып берди. Жашоо өз нугунда өтүп жатты. Менимче Болоттун башка аял деле болсо керек. Ал жөнүндө мага ооз ачпайт. Бир жумада 2 күн менин жанымда болот. Болот 38 жашта. Бир караганда эле өтө келишкен, жагымдуу көрүнөт. Кара тору, узун бойлуу, оор басырык, акылдуу, көп сүйлөбөйт, мүнөзү катуу. Аял кишини анча эле өзүлө түшөп эркелетпейт, бирок аябай камкор. Баардык тараптан камсыздап, көңүл буруп турат. Кытайдын AliExpress компаниясынан Кыргызстанга электро товарларын, кол телефон, компьютерлерди дүң баада алып, биздеги дүкөндөргө таратат. Сырттан караганда жашоом жетиштүү, эл суктанарлык эле өтүп жаткан. Менин жашоомдун кескин өзгөрүүсү 24 жашка толгонумдан кийин кыш айларында башталды. Болот экөөбүздүн таанышканыбызга 3 жыл толуп калган эле. Мени менен таанышкан убакта анын жөнөкөй Мерседеси болсо, кийинчерээк кара түстөгү көлөмдүү Lexus'ту алган. Анын жашоосу жакшырып, иши алдыга жылып баштаганына мен деле кубанып жүрдүм. Боюмда болбоду. Болот ошол кезге чейин бала жөнүндө бир да ооз ачкан жок. Иштеген ишим, жашаган үйүм болгону менен жашоодон ырахат алып, бир нерсеге алаксый албай, жалгызсырап кыйналып жүрдүм. Болот ноябрдын аягында бир келген бойдон жаңы жыл бүтсө да келбеди. Колунда иштеген бала товар алып келгенде, анын башка өлкөгө эс алганы кеткенин айтты. Башталары жаштыкка салдымбы? Көп нерселер жөнүндө ойлонбой, бейкабар жашап жүрө берет элем. Жакындан бери оюма ар нерселер келип, жашоомду өзгөрткүм келди. Болотко шарт коюуну ойлодум. Өмүр бою аны күтүп жашагым келбеди.
Банкта топтогон бир аз акчам бар эле, ошону алып, болот келсе аны менен коштошуп, чет өлкөгө кетип калууну ойлондум. Январь айынын 17-си ал келди. Бир аз жүзү түнөрүп, бир нерсеге ачуусу келип тургандай көрүндү. Ар дайымкыдай эле төшөккө тартты. Керебеттин үстүндө мени чечиндирип, кумарлануу менен өөп жатканда, мен өзүмдү ала качып олтура калдым. Мен ага бир аз аялдык таарынычымды гана көрсөтүп коеюн деп ойлогом. Эмне болду жаным? Бир нерсе жакпай калдыбы? Сиз мага каалаганда келип, буюмдай пайдаланып кетесиз. Мен мындай жашоого чыдай албай калдым. Мен кетем. Мен күтүүсүздөн ыйлап жибердим. Болот эмне дешин билбей бир саамга мени жалдырай карап калды. Анын өңү бир заматта өзгөрүп кетти. Кетем дейсиңби? Жашыраак бирөөнү таптыңбы? Таптыңбы деп жатам. Анын жүзүн көрүп коркуп кеттим. Кечирим сураганча анын колдорунан кармап өпкүм келди, бирок жетишпей калдым. Болот күч менен мени жаак талаштыра бир чапты. Керебеттин кырына желкем менен кадала түштүм. Көзүмдөн от чыгып кетти. Демек кетесиң. Болот сени адам катарына кошуп, жетимчиликтин жетишпеген жашоосунан сууруп чыкты. Эми сен кетишиң керек. Жок жаным, биз мындай макулдашкан эмеспиз. Болот мени мыскылдап карады да, оң колу менен чачтан сүйрөп, керебеттен ылдый түртүп салды. Күүлөнүп барып, полго сулук жыгылдым. Мурдумдан кызыл кан атып чыкты. Болот артымдан келип, колдон тартып тургузуп, керебетке алып барып олтургузду. Кечирчи мени. Менин кичинекейим. Сен эми акылдуу кыз болосуң, Мага сөз бересиңби? Ал мени эркелете сүйлөдү. Турчу ары. Мен жаным ооруганына чыдабай, бир колум менен мурдумду кармап, бир колум менен аны түртүп салдым. Бирок көп өтпөй эле анын күчтүү колдору бетиме тийди. Оозумдан кан атырыла чыкты. Азыр эле өлүп калуучудай болуп, жаным көзүмө көрүндү. Менимче көпчүлүк эле аялдар эркек киши урганда жанталаша жалдырап жиберсе керек. Кечирип коюңузчу. Мен анын дагы бир соккусунан коркуп, кечирим сурадым. Сени мен тирүү эч кайда кое бербеймин. Ушуну унутпагын. Менден кетем деп артыңда караганда атып өлтүрөм. Сени эч ким издебейт. Болот ордунан туруп, шкафтын ичине коюлган сейфти ачып, ичинен пистолет алып чыгып, менин бешенеме такады. Сенин өмүрүң бир эле ок. Эстей жүргүн. Пистолетти алып, сейфке кайрадан салды да, аны жаап койду. Мен мурдумдагы канды токтоткону ванна тарапка басып жөнөдүм. Болот артымдан чыкты. Бетимди өзү жууду. Болду жетишет. Жүр бөлмөгө. Ал мени колдон сүйрөп, ичкериге алып кирип, керебетке түртө салды. Аппак шейшептин бир чети кан боло түштү. Мурдумдун каны токтосун. Шейшеп кан болду. Мен ага булганган жерди көрсөттүм. Кан болсо эмне болуптур? Мен дагы сенин каныңды көрөйүн? Баса, кыздыгыңды ким алган? Балким ошону менен табышып кетем деп жатсаң керек. Болот мени кайрадан чачтан алып, өзүнө тартты. Ылдыйлаганда мээм болк эте түшкөндөй болду. Мурдумдан тынбай аккан кан ак шейшепке бир замат эле тоголок боло жайыла түштү. Карасаң, Ленара, кандын түсү кандай жагымдуу, Жытын сезип жатасыңбы? Чыныгы жашоонун жыты, өлүмдүн жыты. Адамга бир башкача күч берет. Болот шейшептеги канды колуна шыбап, мурдуна алып барып жыттап жатты. Тилин тийгизип көрдү эле, мен кусуп жиберейин деп өзүмдү зорго кармап калдым. Болоттун көздөрү башкача жанып, азыр эле мени тирүүлөй жеп сала турган адам жегичтей кумарлуу карады. Келчи жаным, сени каалап жатам. Ал жырткычтай мени баса жыгылды. Менин бети башым канга боелгонуна да карабай, өз ишин бүтүрүп, жуун ганы кирип кетти. Мен жаздыкты бийик көтөрүп, башымды ылдыйлатып жата бердим. Жуунуп чыккан болот столго 5000 сомду коюп, мени менен коштошпостон чыгып кетти. Ошол күндөн кийин мен иштебей үйдө олтуруп калдым. Жашоонун кызыгы кетти. Болот бир жумада 2 жолу келет, бирок мага тозоктун баардык азаптарын көрсөтүп кетет. Сен жакшы кыз болсоң, мен бүт дүйнөнү бут алдыңа таштайм. Бир күнү Болот экөөбүз ашканада чай ичип олтурганда сөз баштады. Билбейм, күчүм канчага жетет. Мен ойлуу жертиктедим. Сен күчтүүсүң. Ал менин саамайымдан сылап койду. Билесиңби? Мен көп аялдарды көрдүм. Кайсы өлкөгө барсам да, менмин деген сулуулар меники болду. Бирок жөнөкөй төшөк кумары кызыксыз боло баштады. Рахмат сага. Сени менен жашоо мурдагыдан да кызыктуу. Азыр сенден бөлөк эч кимди каалабаймын. Ишенесиңби? Мен унчукпадым. Менин делебемди сенин каның гана козгой алат. Жаның ооруганына чыдабай жалдырган көздөрүңдү көрсөм, дене боюм балкып, өзүмдү бул дүйнөнүн падышасындай сезем. Бул сөздөрдү уккандан кийин жашагым келбей калды. Өз жанымды өзүм кыйып, тынч ааламга кетким келди. Жүрчү, мен чыдабай баратам.
Болот мени колдон кармап, уктоочу бөлмөгө сүйрөдү. Дене боюм калтырап, азыр эле ооруп баштады. Ал мени керебетке көмкөрүп жаткырып чечиндирди. Анын ысык илеби бүт денемди өөп жатты. Желкемден баштап өөп, сандарыма жеткенде делебем козголуп, денем балкый түштү. Болот андай учурду жакшы билгендиктен, алдын ала даярдап койгон лезвиясы менен санымдын ортосунан ылдый карата 10 сантиметрдей кесип салды. Ачышканына чыдабай ыйлап жибердим. Жумшак эттен кан атырыла чыкты. Болот адатынча сөмөйүн кандын тамчысына малып, бүт денеме сүрөт тарта баштады. Денемдин жарымынан көбү канга боелгондо, лейкопласттардан кесилген жерге чаптап, кумарга батып жатты. Мен болсо көзүмдүн жашын көлдөтө ыйлап жата бердим. Мына ошондой күндөр тынымсыз улана берди. Мен эч кайда барып арыздана албайт элем. Эгер бирөөгө арызданчу болсоң, ошол күнү өлөсүң, деп ал мага дайыма эскертилгендиктен мен баарына бой сунуп жашап калдым. Менин оюмду бузуп, эсиме келтирген нерсе бул үйдөгү телефондун ачуу шыңгыраган коңгуроосу болду. Ордумдан оорлошо туруп, күзгүнүн астындагы тумбанын бир четинде турган телефонду колго алып, бир аз турдум да угулар угулбас үн менен жооп бердим. Эмне болду сага? 2 сааттан бери коңгуроо кылып, кол телефонуңду алдыра албайм. Кайда жүрөсүң? Трубканын ар жагынан Болоттун үнү кулду. Кечир, уктап калыптырмын. Мен уйкусурап жаткандай түр көрсөтүп, аны алдап койдум. Колумдагы саатка тегилсем, 4төн өтүп калыптыр. Көйнөк алдыңбы? Мен эч кайда чыкпагандыктан, али кийип элек көйнөктөрүм да көп эле. Ошолордун бирин кийем деген ой менен Болотко алдым деп алдап койдум. Пландар өзгөрүлүп кетти. Шеф Новосибирск шаарына чакырып жатат. Таңкы 5те учабыз. Саат 2де такси менен аэропортко келе бересиң. Чемоданга бардык кийимдерди салайынбы? Канча күн болобуз? Болот бир саамга ойлонуп калды. Эң жакшы көргөндөрүңдү сал. Өзүң карап көрөсүң да. Болоттун ар жагынан аял кишинин шаңкылдаган күлкүсү даана кулду. Мен ичимден кызганып кеттим аны. Жаныңда ким бар? Болуптур, Ленок. Мен жумуштамын. Саат 2ден кечикпей келгин. Болот шашыла коштошуп, телефонду коюп койду. Мен колумдагы трубканы күч менен дубалга бир чаптым. Шкафтан чемоданымды алып чыгып, бир сыйра киржелерин аарчып тазаладым. 1,5 жылдан бери чет өлкөгө чыга элек болчумун. Шкафта илинип турган кийимдердин баарын керебетке ыргытып, өзүмө жаккандарын иреттеп, чемоданга салып койдум. Көңүлүм бир нерсени сезгенсип, кабатырланып турдум. Мен жашаган жерден аэропортко жетүү үчүн 1 сааттан ашык убакыт керектелет эле. Түнкү 11ден өткөндө уйкудан ойгондум. Жуунуп чыгып, үстүмө жөнөкөй спорттук костюм шым кийдим. Күзгүнүн астында чачымды тарап жатсам, кол телефонума коңгуроо келди. Ленора, сен үйдөн чыга элексиңби? Новосибирге барбай калдык. Бүгүн мага Кытайдан ири көлөмдөгү товар келет экен. Сен эртең менен офиске келе аласыңбы? Бир ишке сенин жардамың керек. Болоттун үнү каргылданып, тамагына суук тийгендей угулду. Өзү да бир нерсеге кабатырланып турганын, оор дем алышынан сездим. Болуптур алтыным, жакшы эс ал. Эртең 9дарга күтөм. Паспортуңду алып ал жаныңа. Болот адатынча менин сөзүмдү укпастан туруп, телефонду өчүрдү. Мени уйкудан калтырып, убара кылганына жинденип алдым. Уйкум келбеди. Телевизорду жандырып, ар башка каналдарга салып, кызыктуу эч нерсе таппагандыктан китеп окуганга кириштим. Мен Болоттун офисине саат 9дан өтүп жетип бардым. Болот сыртта өзү курактуу спорттук күрмө кийген, килтейген киши менен сүйлөшүп туруптур. Мени көрүп алып, экөө тең мага утурлап басып келишти. Менин түшүнүгүм боюнча, аты өзгөчө айым ушул болсо керек, Асан. Ал киши мага шадылуу колун сунуп, жылмая карады. Ленора. Мен анын жылдыздуу, бирок муздак көз карашына бир сыйра тигилип өттүм. Таанышканымдан аябай кубанычтамын. Мен барайын. Асан Болоттун желкесинен таптап койду. Ал бизди айланып өтүп, бат-баттан басып, офистин дарбазасынан чыгып кетти. Мен аны узата карап калганымды өзүм да байкабай калыптырмын. Болоттун каардуу көз карашынан денемди майда калтырак басты. Экөөбүз үн сөзсүз ээрчише басып, ичкериге кирдик. Анын кабинетиндеги муздак кайыш эмерекке чалкалап олтура кеттим. Сага кызыл түс, укмуш сон жарашат да. Артымдан келген Болот желкемден кармап, көйнөгүмдү ылдый түшүрдү. Жайылып турган чачтарымды бир колу менен өйдөгө көтөрүп, мойнумдан өптү. Денең жашоо, кан жыттанат. Кулагымдын түбүндө шыбыраган назик үн денемди дүрбөлөңгө салды. Мен анын өпкөнүнө муюп, башымды ылдый түшүрүп, мойнумду ага толук ачып бердим. Сен Асанды кандай көз караш менен караганыңды көрбөдү дейсиңби? Денем жибип турганда
Күтүүсүздөн сезилген катуу оорудан көзүм чаркайланды. Болот узун чачымды колуна ороп, күч менен тартып алды. Кое бер, ооруп кетти. Мен ага үн чыгара сүйлөдүм. Ал желкемде узун болуп, кызарып турган лезвия менен кесилген, бирок толуп бүтө элек жерди тиштеп алды. Бир заматта эле шоргологон кан желкемден ылдый, ысык болуп таанып кетти. Келесо, меними кантип кетемийби? Көйнөгүмдү кан кылдың. Мен ордумдан туруп болотту ары түрттүм. Ушунчалык жиним келгендиктен ага бар күчүм менен бакырдым. Кечирип койчу жаным. Капы болбочу эми. Мен өзүмдү кармай албай калдым. Болот мага жакындап кучактады. Ысык илеби менен бетимден, мойнумдан өбүп жатты. Болду, жетишет. Эмнеге чакырдың? Мен ага таарынгандай терезе тарапка жылдым. Болот кабинетинин берки бурчунда турган шкафты ачып, кара түстөгү костюм юбканы мага сунду. Ме, муну кийип ал. Көйнөгүңдүн артыган. Мен анын колундагы кийимди унчукпастан алып, күзгүгө келдим. Ары бурулуп артымды карасам, далымдан ылдый тамчылаган кандын изи көрүндү. Костюмду алып, юбканы ага карматтым. Катчы кызыңа эми карыз болдуң бир костюм. Үстүмө костюмду кийип жатып, болотко кайрылдым. Эч нерсе эмес. Ал жайкы тыныгууга кеткен. Келсе алабыз да. Болот көңүл кош эле кол жаңсап койду. Лена, сен Москвага барып келишиң керек. Бүгүн кечинде жолго чыгасың. Мына билетиң. Болот күтүүсүздөн эле столго көк кызыл түстөгү бир бүктөм кагазды койду. Мен Москвага мурда барбагандыктан аны жалдырап карап калдым. Бир документ жеткизип беришиң керек. Барасың, сени тосуп алышат, бир күн мейманканада түнөп эртеси кайтасың. Сенден башка ишенген адамым жок. Суранч, барып келгин. Шефтин өзүнө жеткириш керек. Эркек кишиге караганда сендей сулуу айымды жиберсем, менин да зоболом көтөрүлөт. Болот тамекисин күйгүзүп, столдун бир четинде турган кара күл түшүргүчүн жанына тартты. Жакындан бери шеф деген сөзүн көп угуп жүргөндүктөн, чындап эле ошол шефти көргүм келди. Андан да күндөрүм көптөн бери окшош болуп жаткандыктан, мындай жашоо жанга тие баштаган эле. Мен макулмун. Мен колумдагы ручканы чарк-чурк эте баскылап, болотко карадым. Ал дагы негедир менин жүзүмө бир саам тегилип олтурду. Сен сулуусуң, акылдуусуң, күчтүүсүң. Сенде баары бар, бирок муздаксың. Жүрөгү жок адамдайсың. Мен унчукпадым. Мен болоттун сөзүнө кошулбайт элем. Себеби менин сол жагымда күрсүлдөп согуп турган жүрөк дүйнөдөгү эң назик жүрөк болчу. Ал жүрөк өмүр бою мээрим, сүйүү издеп жүргөн. Мына акча. Эгер убактың болуп, дүкөн айланып калсаң, өзүңө керектүү бир нерсе аларсың. Болот мага бир тутам кызыл орус акчаны берди. Келчи эми кучагыма. Ал ордунан туруп, мен тарапка басты. Бирок ошол кезде бир киши эшикти такылдатып, баш багып калды. Аны көргөндө эле болоттун маанайы түшүп, ага жактырбагандай карады. Сен кете берсең болот. Кечинде өзүм барамын. Сага билдирүү жөнөтөмүн. Кайсыл жерде ким күтүп алышын. Москвадагы адамдар билет сенин рейсиңди. Ал столдо турган кара дипломатты мага сунду. Мен колумдагы акчаны сумкама салып, столдогу билетти алдым. Болот сунган дипломатты колума кармап, сыртка чыгып кеттим. Биз аялдар баары бир эркектерде эч нерсе көтөрбөй жолго чыга албайт эмеспизби? Мен дагы кичинекей көлөмдөгү спорттук сумкага бир-эки сыйра көйнөк, бут кийимдеримди салдым. Башка элге, бөтөн жерге бара жаткан үчүн толкунданып, кубанып турдум. Түбөлүккө бул жерден кетким келди. Баарын унутуп, жаңы жашоо баштагым келди. Ошол Москвада калып кетишти кыялданып алдым. Бирок болоттон корктум. Бат эле күн батып кечкире баштады. Бирок болот мага коңгуроо кылган жок. Мен өзүм деле чалгым келбеди. Ал мага аябай эле көп оору тартуулаган эле убагында. Көңүлүм муздап калгансыды. Кан эле, ошол Москвада калып кетсем, деп кыялданып алдым. Аэропортко келип, Ош Москва каттам боюнча каттоо бөлүмүн оңой эле таптым. Катар-катар тизилген элдердин көптүгүнөн баш айланат экен. Колумда жүгүм аз болгондуктан, колунда 6-7 айлык баласын, майда чүйдө сумка көтөргөн жаш келинге жардам берип, экөөбүз кезексиз эле каттоодон өттүк. Колума кучактай кармаган жаш баланы мойнунан жыттап алдым. Ичкерге киргенде, канча айлык болду? Апасынан кызга сурадым. Уул окшойт, Жок, уулга окшош кыз. 8 айлык болду. Мага күлмүңдөй караган жаш келин колундагы жүз аарчысы менен кызынын шилекейин аарчып жатты. Аты ким бул кичинекей периштенин? Мен ушул куракка чейин балалуу болбогонума өкүнүп кеттим. Атыбыз Акинай. Келин кызынын быйтыйган колдорунан назик өбүп алды. Атаңар күтүп жатат экен да, Москвада. Сен эми орус болосуңбу? Мен бөбөктү эркелете сүйлөдүм. Ал астындагы 4 кашка тишин көргөзө, менин сөзүмдү түшүнгөнсүп, шыңгыр күлкүсү менен үн чыгара күлдү. Мен андан сайын элжиреп, кызды кучактадым.
Атабыз Москвада эле, үйлөнүп алыптыр. Жаш келин мага ишендиби айтоор ичиндеги сырлары менен бөлүшө кетти. Бул экинчи кызыбыз. Чоң кызымды кайненем алып калды. Өзүмдүн апам Москвада. Кызыңды карасам түн иштейсиң деп чакырып жатат. Келин ыйламсырап сүйлөдү. Мен анын ордуна өзүмдү коюп көрүп, жүрөгүм канап кетти. Эне үчүн бөбөгүн таштап, чет жакка чыккан кандай оор болсо керек. Менин ушундай Акинайдай ширин кызым болгондо бир мүнөткө да таштабасам керек эле. Бирок дагы ким билсин. Жашоо ушундай оорлошуп баратат. Аялдар деле балдарын жыргаганынан таштабайт да. Өз ойлорум менен алышып кетипмин. Кичинекей Акинайдын ыйлап жибергени мени чоочутту. Тынч олтурган эле кыз бирден чаян чаккандай бакырып ыйлап жибергенине өзүм да коркуп кеттим. Кел мага, эмне болду сага? Кичинекейим менин. Корктуңбу бир нерседен? Менин жаным, жашоом, жүрөгүм. Жаш келин кызын кучактап, эркелете эзилип жатты. Кайнатам 60ка чыгып калган. Дагы эле ичет. Анысы аз келгенсип, бизди үйдөн кууп чыгат. Бул кызым коркуп калыптыр. Жүрөгүн көтөрсөм да болбоду. Ушинтип өзүнөн өзү ыйлап жибере турган адат чыгарып алды. А сен ажырашсаң деле ошолор менен жашап жүрдүңбү? Күйөөм үйлөнгөндөн бери эле келип кетип жүрчү. Бул кызым боюмда болгондо бир келди. Ошол бойдон келе элек. Менин талагымды кызым 5 айлык болгондо телефондон эле берип койду. Кайненем оорукчан. Кетпе деп жалдырады, байкушум. Бирок өзүм тура албадым. 6 жашар кызымды ага эш болсун деп таштап кетип жатам. Билбейм эми, менсиз байкуштар кантип жашашат. Биздин сөзүбүз бүтүп бүтпөй, сыртта автобус күтүп турат деп элдер козголо башташты. Мен кызыл түстөгү спорттук сумканы желкеме илип, документтер салынган дипломатты бир колума, келиндин чоң сумкасын бир колума кармап сыртка чыктык. Автобус бизди бат эле самолетко жеткизди. Жаш келин экөөбүз тушма-туш жайгашып калыптырбыз. Анын жанындагы жаш бала менен алмашып, кайрадан жанаша олтуруп калдык. Акинай мага жатыркабай келип, эркелеп ойной баштады. Апасы эс алып алсын деп, кызды өз кучагыма алып олтурдум. Бир аздан кийин самолет абага көтөрүлүп, элдер дымый түштү. Колумдагы кыз 1-2 ыңжыктап олтуруп, бат эле уктап калды. Арадан жарым сааттан ашуун убакыт өткөндөн кийин элдин баары кызуу уйкуга киришти. Мен өзүмчө ойго чөмүлүп, уйкум качты. Эмнеге жашоо мындай татаал? Кимдир бирөө үй бүлөгө, балага зар. Кимдир бирөө мен сымал ата-эненин мээримине зар. Жанымда илебин түйүртө мемире уктап жаткан келинге боорум оорду. Жапжаш туруп, турмуштун оор сыноосу башына түшүптүр. Күйөөсү кандай акмак болду экен. 2 кызын таштаган аз келгенсип, оорукчан энесин да таштаган. Колумдагы Акинай уйкудан ойгонуп, кыңкыстай баштады. Апасы бат эле ойгонуп, белиме тагылган курду бошотуп, наристени чыгарды. Кызды колуна алып эмизе баштады. Чопулдата эмчек эмген кыз кайрадан бат эле уйкуга кетти. Мен ордумдан туруп, ажаткана тарапка бастым. Биз самолеттун баш жагында отургандыктан тар ортолук менен аягына бардым. Бир аял, 2 эркек кезекте турушуптур. Бир аз күтүп калдым. Бизде такыр аялды сыйлоо деген нерсе жок. Жанагы эркек сизди киргизип жиберсе болмок. Артыман жакын келип сүйлөгөн эркектин дабышы болду. Мен ал тарапка жалт карадым. Узун бойлуу, келишкен келбеттүү, кара торо, мен курактуу жигит мага карап күлүп койду. Бир көргөндө эле жылдызы жанып, өзүнө тартып турган жигитти баштан ылдый кызга карап алдым. Мен Азамат. Ал мага кол сунду. Ленора. Биринчи угушум мындай эсимде. Сиз аябай сулуу экенсиз. Атыңыз да өзүңүзгө жарашып турат. Азамат көп эле аял затынын жүрөгүн багындырып келген шылуун экени байкалып турду. Анын жаркылдап күлгөнү үчүн эле канча аялдар өздөрүн арнаганы даяр болсо керек деген ойго кеттим. Аңгыча ичкеридеги киши чыгып, мен кирдим. Жүзүмдү күзгүдөн сындап карап, бетиме пудрадан коюп, илебимдеги помаданы жаңырттым. Кол сумкамдын бир четинде турган атырдан алып, мойнума 1-2 сээп койдум. Эмнегедир сыртта турган жигитке жаккым келди. Мен чыккыча кетип калбаса экен деп, шашкалактап коридорго чыктым. Жанаша турган 2 кызды көрүп, маанайым өчүп калды. Азамат кетип калыптыр. Күңүрт коридорду аралап ордума келдим. Азаматтын караны көрүнөбү деп караганым менен көпчүлүктүн арасында аны учуратканым жок. Эже, кызды кармап турасызбы? Жанымдагы келин уктап жаткан наристени бир карап мага сүйлөдү. Мен болуп койгон кызды кучагыма кысып, бетинен назик искеп алдым. Апасы ордунан туруп, ажатканага кетти. Атың ким? Экөөбүз 2 сааттан ашуун биргебиз. Жакшы таанышат элекпиз. Ошону айтсаңыз. Менин атым Гүлзира. 23 жаштамын. Ай, кызыңынан 6га чыгып калдыбы? 17-имде чыгып, 18-имде төрөгөн. Кызым 5ке чыгып 6га кадам койду.
6 жашта деп айтып көнүп калыпмын. Ал күлүп койду. Менин атым Ленора, 24 жаштамын. Тең эле экенбиз го. Мен чоң көрүнөт экенминби? Мен өз курагымдан кыйла эле чоң көрүнөрүмдү билет элем. Гүлзира мага көңүл бөлүп карады. 26-27 жашта болсо керек деп ойлогом. Кечиресиң. Эч нерсе эмес. Көбү ошондой деп ойлошот. Менин оюмду Азамат ээлеп, Гүлзира менен анча сүйлөшкүм келбей турду. Азаматтын көз карашын элестетип жаттым. Сырдуу, жагымдуу, жылуу караганын. Аңгыча самолеттун ичиндеги жарык күйүп, стюардесса кыздар ары бери өтө башташты. Бир аздан кийин астыбызга ысык тамак келди. Акинай уйкудан ойгонгон жок. Гүлзира экөөбүз кыз ойгонуп калбасын деп шыбырап сүйлөшкөнчө тамактанып олтурдук. Ошентип Москва шаарына да жетип келдик. Самолет коноору менен элдер козголуп, кимдир бирөөлөр толук токтой электеле ордуларынан тура башташты. Астында олтурган биз калып эле, арттагылар умтулуп сыртты көздөй чыгып жатышты. Кел, мен жардамдашып коем. Самолеттон түшүп жатканда мага тааныш үнү кулду. Артыман келген Азамат колумдагы дипломат менен Гүлзиранын сумкасын алды. Мен эмнегедир аны көргөнүмө кубанып турдум. Ал менин астыма түшүп, бир нерселерди тамашалап сүйлөп баратты. Менин бир колум бош болгондуктан Гүлзиранын колундагы кичинекей сумканы көтөрдүм. Аэропорттун ичине киргенде самолеттон түшкөн жаш балдар ызылдап ыйлай башташты. Акинай уйкудан ойгонуп, ызы-чуудан коркуп кеттиби, айтор басылбай ыңаалап ыйлады. Мен памперсин алмаштырып келейинчи, сумкаларды карап турасыңбы? Ошону да сурайт бекен. Албетте карап турам. Акинайдын ыйлаганынан жүрөгүм буулуп кетти. Айланамдагы топтон суурулуп чыгып, бери четтеги олтургучка келип олтурдум. Акинайдын ыы менен алаксып калган экенмин. Азамат ойма кылттай түшүп, айланага көз чаптырдым. Бирок ал көрүнбөдү. Көпчүлүктүн арасында көрбөй жатсам керек. Же бир жагына кеткендир деп көңүлгө деле анча албадым. Сыртта жолуксак керек деп ойлодум. Элдер чыга берсин, Акинай бир аз өзүнө келсин, анан чыгалы. Гүлзира кызын көтөрүп жаныма келип олтурду. Дагы эле ыйлап жаткан кыз энесинин эмчегине чап жармаша соруп баштады. Сумка алган жигит көрүнбөйт да. Мен эки жагымды карап, Гүлзирага карадым. Каттоодон өткүдөй деле болбоду го. Элдердин арасында болсо керек. Гүлзира бир колу менен көкүрөгүн жаап, эмчек эмип жаткан кызынын жүзүнөн өбүп алды. Бала кандай ширин, Мен ага суктана карадым. А сенде бала жокпу? Мен турмушка чыга элекмин. Мен аны алдап койдум. Бирөө менен жашайм, аялы да ойношуда эмесмин деп кантип айта алмак элем. Акинай бир аз тынчыганда ордубуздан турдук. Каттоодон өтүп жаткан жерде 50 чактыдай адам туруптур. Бирок Азамат көрүнгөн жок. Көңүлүм бир аз түшүп турду. Бирок ал сыртта болсо керек деп ишендим. Жаш бала менен турганыбызды көргөндөр бизди алдыга жылдырды. Документтерибизди текшерген аялдагы бат эле кое берди. Сыртка чыгып, жакындарын күтүп тизилип турган элдердин ичинен Азаматты издедим. Сумканы алган жигит көрүнбөйт да. Гүлзира кабатырлана сүйлөдү. Азыр келип калар. Мен эки жагымды карадым. Ленора сенби? Жаныма жашы 60-тарга барып калган, арык чырай, сары жүздүү, көздөрү үлпүлдөп жанып турган, орто бойлуу, чачынын бир калбай ак баскан киши келди. Бирок сыркесенин сыры кетсе да сыны кетпейт дегендей, ал киши карса да сымбаттуу, көрүнүктүү эле. Ооба, мен. Сүрөткө караганда бир нече эсе сулуу көрүнөт экенсиң. Зорго тааныдым. Тушумда турган бейтааныш киши мага аппак, тегиз тиштерин көргөзө жылмая сүйлөдү. Менин сүрөтүмдү сизге жиберебиз деп айтышпаган эле. Демек, уурдаптыр да. Мен дагы тамашаладым. Анын колундагы сүрөт 2 жыл мурун кайсы бир майрамда болот тарткан сүрөт болчу. Бул сүрөт жөнүндө такыр унутуп калыптырмын. Жада калса болоттун өзү да алып келип бербегенине таң калып турдум. Кеттикпи? Азыр менин сумкамды бир жигит көтөрүшкөн болчу. Ошол жигит чыксын. Мен кол саатыма карадым. Менин жанымдан өткөн орто жаштагы аял Гүлзираны көздөй басып баратты. Анын апасы экенин жазбай тааныдым. Эне баланын кучакташа көрүшкөнүнө суктана карап калыпмын. Жанымдагы кишинин сүйлөгөнү мени өзүнө көңүл бурдурду. Кайда кетти экен ал жигит? Бизди сыртта такси күтүп калбадыбы? Болжогон убакытка жетип барбасак, шеф бизди өлтүрөт го. Ал киши өзүнчө кабатырлана сүйлөдү. Жанагы сумканы алган жигит сага тааныш беле? 1 сааттан бери жокко. Качып кетпедиби? Колундагы кыздын апасына кармата салып, жаныма келген Гүлзира менден сурады. Берки киши экөө тең мага тигиле суроолуу карап турушту. Милицияга кабарласак кандай болот? Айлам кеткен мен. Эмне кылышты билбей, көзүмдөн жаш тегеренип кетти. Ай кыз, тааныш болбосо сумкаларды эмнеге карматасың? Бул жерди Москва дейт. Эч кимге ишенбеш керек. Мен жумушумдан 2 саатка зорго суранып чыктым. Кандай жигит эле өзү? Көрсөң тааныйсыңбы?
Гүлзиранын апасы мени мектеп окуучусундай кылып сынап карады. Сумкаңарда баалуу буюм бар беле? Жанымдагы киши Гүлзирага сүйлөдү. Кызым экөөбүздүн кийимдерибиз, апам атап алган бал, курут, сары май. Гүлзира мектепке мугалимине жооп берип жаткан окуучудай так жооп берди. Мына акча жетеби? Мени тосуп алганы келген киши төш чөнтөгүнөн 5000 рубльдыктан 5ти эсептеп Гүлзиранын колуна карматты. Гүлзира сүрдөгөндөй жүзү албыра түштү. Жүр кеттик. Мен жумуштан кечигемин. Сиздерге болсо рахмат. А сен кызым, мындан кийин эч кимге ишенбегин. Анын апасы акчаны көргөндө сылык сыпаа сүйлөп, биз менен коштошуп, эни бала бат эле сыртка чыгып кетишти. Биз эмне кылабыз эми, Ленора? Менин таанышым чарчаган адамдай бери четтеги олтургучка келип олтурду. Мен билбедим мындай болушун. Андай эле алдамчы жигиттей көрүнбөгөн эле. Мен көзүмдүн жаштарын агызып, чындап эле ыйлап жаттым. Болду ыйлоо эми. Азыр мен билейинчи, алар эмне дейт экен. Ал киши чөнтөгүнөн кол телефонун алып, ордунан туруп, чоң терезени көздөй басты. Мен сумкамдан күзгүнү алып чыгып, жүзүмдү карап алдым. Кеттик. Менин таанышым сузгана жанымдагы сумканы көтөрүп, мага көчө тарапты көргөзүп койду. Мен унчукпай аны ээрчип жөнөдүм. Сыртка чыгып, бир аз басканыбызда эле сары такси жаныбызга келип токтоду. Биз үнсөзсүз машинеге олтуруп бара жаттык. Айлана чөйрөгө көз салып суктанганы да менде маанай болгон жок. 1 сааттан ашык жүрүп, жолдун четинде катар-катар тизилип турган КамАЗдардын жанына жеткенде такси четке чыгып токтоду. Аны менен эсептешип, биз машинеден түштүк. Жолдун бери өйүзүндө жайгашкан анча чоң эмес имараттын 1-кабатындагы машине оңдоочу жайды көздөй басып бардык. Сен ушул жерде күтүп тур. Мен азыр. Менин таанышым кадамын арыштатып, бир заматта эле менден узап кетти. Мен асфальттанган кең аянтчаны ары-бери айлана басып кала бердим. Бир аздан кийин ичкериден чыккан, жалтыраган чет элдик машине мени көздөй зымырап жылып келе жатты. Качан мага жакындаганда гана менин таанышым экенин байкадым. Ал астыңкы эшигин ачып, мени олтургузду. Машиненин ичи ваниль, шоколад, мандарин аралашкандай жыттанып турду. Кара муздак кайышка башымды жөлөп, көзүмдү жумуп алдым. 10 мүнөттөн кийин өзүмчө эле денемди майда калтырак басып, өзүмдү кармана албай шолоктоп ыйлап жибердим. Мен коркуп кеттим. Эмне болду? Эмне ыйлап жатасың? Жанымдагы киши машинени бир четке токтотуп, менин жүзүмө карады. Коркуп жатам. Ал дипломатта керектүү кагаздар бар деди эле. Эми мени эмне кылышат? Коркпа, эч нерсе кылышпайт. Ал жигитти табышат, шефтин адамдары. Ал киши мени тынчтандырып жатканы менен өзүнүн жүзүнөн дагы кабатырланып жатканы билинип турду. Болду, ыйлабачы. Аялдардын ыйына чыдай албайм. Ал мага жүз аарчысын сунуп, бир колу менен арткы орундукта турган сууну алып берди. Мен суудан көп-көптөн уруттап ичтим да, таарынган жаш баладай терезени карап олтура калдым. Менин атым Малик. Малик ага деп кайрылсаң болот. Менин кызым да сен курактуу болуп калса керек. Эмнеге калса керек? Ал кайда? Мен оорулуу тынып алдым да, Малик аганын сөзүнө кызга суроо бердим. Бул жашоодо адам эмнелерди гана көрбөйт экен. Кээде болду болбоду өлүп калам дейсиң, бирок жогорудан буйрук келбептир. Адамзат кыйынчылыктарга чыдап жашай берет экен. Менде баары болду. Жаштайымдан акча кармадым, эл катары үй бүлө күттүм, бирок аны сактап кала албадым. Биринчиси менен балалуу болбой ажыраштык. Экинчи аялым менен 10 жыл бирге жашап, кызыбыз 8ге чыкканда эки жолго түштүк. Азыр кызым 22ге кириптир. Мен 24-төмүн. Анда сенден 2 жашка кичүү экен ал. Азыр барсаңыз болбойбу? Жок. Эми кайдан? Арадан көп нерселер өттү. Убагында өзүм аларды чанып кеттим. Эми карыган учурда барсам, кор боламын го. Аял киши кечирет, бирок унутпайт. Ал өткөн күндөрдү күндө айтып, араң турган жүрөгүмдү эзгилешин каалабаймын. Андан да азыркы жумушум мени эч кайда кое бербейт. Убагында жакшы жерлерде иштеп жүргөнмүн. Эми минтип, жаштарга орун бошотуп, шофер болуп иштеп калдым. Мен Малик аганы бир сыйра кызга карап алдым. Рулду кармаган оң колунун билегинде БЖТ деп көк сыя менен чегилип жазылган жазуусу бар экен. Кызыгып сурагым келди, бирок унчукпадым. Зуулдаган машине тегиз жолдо учуп баратты. Мен Москванын тегиз, таза жолдоруна, алыс-алыстарда көрүнүп турган бийик имараттарга, этаж үйлөргө суктана карап бараттым. Жолдун четиндеги жазылган жазууларды окуп бараттым. Бир аздан кийин Рублевское-Успенское шоссе деп жазылган тарапка карап бурулуп кеттик. Менин оюмду телефондун звоногу бузду. Малик агага коңгуроо кылган адам бар күчү менен телефондун трубкасына бакырып, аны тилдеп жатты.
Болду болбоду мен жоготкон дипломат тууралуу сөз болуп жатса керек деп ойладым. Тааныбаган жерде жалгыз өзүм баратканыма корктум. Азыр барсам эле мени сабаша тургансып, денем дирилдеп кетти. Машиненин айнегине жөлөнүп, өз ойлорум менен алышып бараттым. Жанымдагы кишинин да маанайы түшүп, мага ашыкча сүйлөгөн жок. Азыр мени эмне кылышат? Шеф деген ким өзү? Мен Болотту жакшы билгендиктен, анын чөйрөсүндөгү адамдар да өзүнө окшогон мыкаачы болсо керек деп ойладым. Азыр барып, дипломатты жоготтум деп айтсам эле, мени тирүүлөй көмүп сала тургансып, денемден муздак тер чыгып кетти. Олтургучка жөлөнүп көзүмдү жумуп олтура бердим. Буту колумдун учу чымырап, өзүмдү жогото баштадым. Мага тааныш оору денемди каптап келе жатканын сезип, оор онтоп алдым. Сумкамдын ички чөнтөгүндө турган дарыны алып, жанымдагы кишиге көргөзбөй, оозума салдым. Жүрөк. Анын суроосуна чоочуп кеттим. Жолдон көзүн албай бара жаткандыгынан мен аны байкабайт деп ойлогон экем. Үн катпастан эле баш ийкеп тим болдум. Бешенемден муздак тер чыгып өзүмө келгенимде гана айлана чөйрө көз алдыма тагыраак көрүнүп, уйкудан ойгонгондой эки тарабымды карап алдым. Машине кара дарбазанын астына калкып келип, жай токтоду. Бийик кызыл кыш менен тосулган короонун ичинде эч нерсе көрүнбөдү. Биз бир аз тургандан кийин дарбаза сүрүлүп ачылып, ичкерге кирип токтодук. Киргенде эле короонун ортосунда турган өтө чоң аянтчаны ээлеген ак үй көрүндү. Босогосунун эки тарабына бронзадан жасалган эки арстан жаныбарын жаткан калыбында орнотуптур. Күндүн нуруна чагылышкан жаныбарлардын мүчөсү киргенде эле көзгө көрүнүп турду. Ортодо суу атылып турган анча чоң эмес фонтан. Анын айланасында чоң жана кооз түбөктөргө эгилген гүлдөр. Эки тарабында адамдар олтуруучу олтургучтар бар экен. Менде үйдүн баарын кыдырата көз салып караганы убакыт болбоду. Ичкериден чыккан бою узун, күжүйгөн жигит менден көзүн албай бир аз карап турду да, бизди ичкерге баштап кетти. Үйдүн астынасын аттаганда эле башка дүйнөгө келгендей сезимдер пайда болду. Ушунчалык кооз, адамды суктандыраарлык там болсо да, анын ичи кандайдыр муздак, коркунучтуудай сезилди. Бут кийимимди чечмекчи болуп эңкейсем, жанагы бала кереги жок дегенсип баш чайкап койду. Кең коридордон 15 кадамдай басып барып, чоң залга туш болдук. Ал жерде эч ким көрүнбөдү. Жанымдагы эки эркек өз ара бир нерсени шыбырай сүйлөп, мени олтуруп тур дешти да сыртка чыгып кетишти. Мен бөлмөнү айланып, дубалдарда илинип турган сүрөттөрдү карап басып жүрдүм. Биздин үйгө кош келипсиз. Артыман сүйлөгөн эркектин коңур үнүнөн бурула карадым. Жашы 50-55 чамасындагы, ак жүздүү, оң тарап кашынын астында билинер билинбес тырыгы бар киши экен. Бир караганда жакында жана ошондой эле алыс, муздак адамдай сезилди. Бул үйдүн кожоюну жана шеф дегени ушул экенин билдим. Себеби ал кишинин кыймыл аракети, турган турпаты аябай эле өзүнө ишенгени көрүнүп турду. Кечиресиз. Мен колумдагы кандайдыр бир нерсени байкабай, сураксыз кармап турганымдан тартынып, столго койдум. Эч нерсе эмес. Ал дагы деле менден көзүн алган жок. Олтур. Залдын ортосунда турган чоң көлөмдүү талдын жыгачынан жасалып, күрөң түскө боелгон столдун четинде турган бир олтургучту тартып олтурду. Мен сүрдөгөнүмдү, коркконумду билдирбешке аракет кылып жаттым. Анын тушуна барып олтурдум. Дипломат кана? Ошол окуяны башынан айтып берчи. Аябай кызык болуп жатат мага. Кандай эле 24-төгү кыз ушинтип бирөөгө тез алданып калсын. Ал мага суроолуу да, мыскылдуу да карады. Мен окуяны башынан төкпөй чачпай айтып бердим. Түшүнүктүү, өтө керектүү кагаздар эле ал жерде. Мейли эме, аны чечебиз. Андан да сенде акча көп болсо керек, мен билгенден. Болоттун аялдары акчалуу эле болушчу. Мага Болоттун аялдары деген сөз катуу тийди. Өзүмдү анын 5-чи аялы болгондой сезип, намыстанып кеттим. Ленора, $50,000 бер. Сени жигиттер аэропортко жеткирип, кечки самолетко салып коюшат. Ал мени менен күндө сүйлөшкөн таанышындай эле атыман айтып кайрылды. Менин банктагы эсебимде $12,000 жетпегендей эле акча бар болчу. Калганын Болоттон алып турам деп ойлоп, бул сунушка дароо эле макул болдум. Мейли, берейин. Эгер сиз айткан баадагыдай буюм болсо. Аябай эле беришен экенсиң. Мен чындап баалайм ушундай аялдарды. Мен Болотко коңгуроо кылышым керек. Албетте. Ал сага жардам берет да, Азыр убакыт андай деле кеч эмес. Мына телефон, коңгуроо кыл. Мен колдорумдун калтыраганын билдирбешке аракет кылып жаттым.
Телефонду алып, Болоттун номерин терип кулагыма тостум. Бир аз тургандан кийин телефон өчүрүлгөн деп сүйлөгөн аял кишинин үнү кылды. Мына ушундай. Болот сен үчүн $50,000 төлөп берет деген кепилдик барбы сенде? Мейли бүгүн эс ал. Эртең сүйлөшөбүз калганын. Айтмакчы, колуңдагы телефон сага, Болот менен кабарлашып калсаң айтаарсың. Ал киши жай басып бөлмөдөн чыгып кетти. Мен чоң бөлмөнүн так ортосунда эмне кылышымды билбей олтуруп калдым. Үйдүн экинчи кабатындагы оң капталында жайгашкан анча чоң эмес бөлмөнү мага атап беришти. Өзүн Айжан деп тааныштырган 40 жаштардагы эже мени колумдагы сумкам менен экинчи кабатка алып чыкты. Терезеси күнчыгыш тарапты караган жарык бөлмөгө киргенде эле көзүмө жылуу учурап, качандыр бир кезде жашагандай сезилди. Кээде ошондой сезим бардык эле адамдарда болсо керек. Айнекке тосулуп турган оор парданы ачып, бөлмөгө жарык киргиздим. Бөлмө таза. Бүгүн жыйнадык. Кийимдериңди жайгаштыра берсең болот. Бир аздан кийин тамак алып келемин. Айжан эже эшикти сыртынан жаап чыгып кетти. Мен дубалдын түбүндө турган керебетке жата кеттим. Шыпты карап, ойлуу бир топко чейин жаттым. Мени өлтүрсө азыр эле өлтүрмөк. Минтип өзүмө атап бөлмө берди. Азыр тамак алып келип курсагымды тойгузабыз деп жатышат. Демек, мен буларга али керекмин, деп ойлодум. Ордумдан туруп, босогонун оң тарабында турган шкафты ачтым. Жада калса анын ичиндеги чаңдардан бери аарчыптыр. Бул үйгө чакырылган эле конок экенимди билдим. Бир-эки сыйра көйнөгүмдү кийип, илгичке ийилип, үй кийимдеримди тегиз кылып иреттеп тизип койдум. Керебеттин тушундагы чоң күзгүнүн жанындагы тумбанын үстүнө майда чүйдө боёнгучтарымды койдум. Кызыл сумканы бошотуп, шкафтын эң үстүнө жайгаштырдым. Аңгыча эшикти бирөө билинер билинбес кылып черткиледи. Барып ачсам, Малик ага экен. Кандай? Жайланышып алдыңбы? Тамак алып келиштиби? Айжан эже жана эле чыгып кеткен болчу. Сен эч нерсени ойлонбой бүгүн жакшы эс ал. Шеф иштер менен шаарга кетти. Эртең сүйлөшөт эми сен менен. Эмне сунуш кылса да макул болуптур. Бул үйдө башка закон, башка дүйнө. Сага эч ким ойлонууга да убакыт бербейт. Же көнөсүң же... Малик ага сөзүн бүтө электе эле сырттан Айжан эже тамак көтөрүп кирип келди. Кечиресиз, мен байкабай, ал Малик аганы көрүп башкача болуп кетти. Колумдагы тамакты жерге коюп эшикти черткелегенден эринип, эч нерсе эмес. Тамагың таттуу болсун. Жакшы эс ал. Эртеңге чейин. Малик ага сөздөрүн бүтүрбөстөн эле биз менен коштошуп, сыртка чыгып кетти. Шеф дегендин аты ким? Булар эмне жумуш кылышат? Мен үй кызматчы аялдан кызга сурадым. Мен жакында эле келдим бул жерге. Эч кандай маалымат бере албаймын. Кечиресиң. Айжан эже бир нерсени билип, бирок айтуудан коркуп турган адамдай ары карады. Столдун үстүнө алып келгендерин койду да, мен тарапка көңүл бурбастан чыгып кетти. Мен тамактангандан кийин бөлмөнүн ичинде эле жайгашкан душка кирип жуунуп чыктым. Шкафтын үстүндөгү атайын жасалган текчеде тизилип турган китептердин арасынан бирди сууруп чыгып, окуганга кириштим. Бирок бир-эки барак окуганымда эле кызыгы тарап, оюма ар нерселер келип, кыялдарым бузулду. Жарыкты өчүрүп, уктоого камындым. Эртеси күнү мен уктап жатканда эле Айжан эже мени ойготпостон, эрте мененки тамакты столдун үстүнө коюп, бетин ак сүлгү менен жаап кетиптир. Саат 10дордо уйкудан ойгонуп, бети колумду жууп чыккандан кийин мага атап алып келинген тамак муздап калса да тамшана жедим. Идиштерди жыйнап, столдун үстүн аарчып жатканда эшикти бирөө какты. Бир аздан кийин бөлмөгө жай кадам таштап, шеф кирип келди. Коюп кое бер жыйнабай. Бул сенин ишиң эмес. Ал мени карап алды. Керебеттин жанындагы олтургучка барып олтурду. Эмне? Чалдыңбы Болотко? Телефон өчүк. Ал телефонун эми жандырбайт. Көрдүңбү? Кандай эркектер бар. Сени убагында пайдаланды. Акырында сени күнөөлүү кылып, минтип, менин колума салып берди. Балким дипломатты алган адам Болоттун таанышы болуп жүрбөсүн. Мен бул сөздөрдү угуп, бир козголуп алдым. Бул нерсе оюма да келбеген эле. Чын эле ушундай болсо керек деген ой заматта мени курчады. Мени менен иште. Ушул жерде жашап кал. Мен сезип көрүп турам. Сен жөнөкөй аял эмессиң. Сулуусуң, жашсың, курчсуң. Эмнеге ушунча нерсени туура пайдалана албайсың? Эркектер кайсы бир кезге чейин пайдаланат, анан керексиз буюмдай кылып таштап кетет. Менин айткандарымды ойлонуп көрсөң. Ал колундагы саатына тигилди. Мен эмне деп айтышты билбей олтура бердим. Чынында бул кезге чейин жашоому чекит коюшум керек болчу. Эмне жумуш кылыш керек? Мен карызымды төлөш үчүн аркыл эркектерди тейлешим керекпи?
Ойыма ушул нерсе келди. Аны үмүттөй карап ыйлап жибердим. Сени ким айтып жатат? Денеңди сатасың деп. Сен башка жумуш кыласың. Жүр мени менен. Ал ордунан туруп, менин астыма түшүп басты. Коридорго чыгып, кызыл күрөң түстөгү килемдин үстүндө басып бараттык. Бир аз басып, сол тараптагы тепкичтен ылдыйга түштүк. Сыртка чыга бериш тарапта жайгашкан бөлмөлөрдүн бирине кирип бардык. Чоң бөлмөнүн ортосунда коюлган жумшак эмерек, анын жанында ошол эмеректин эле түсүндөй стол, анын үстүндө вазада гүл туруптур. Дубалдын оң тарабында чоң күзгү жана анын алдында жасалган текчелерде боёнгучтар жайнап тизилип туруптур. Бул жерде сага чейин бир кыз жашап, иштеп кеткен. Көз алдым анын элеси кечегидей эле тартып турат. Шеф күзгүнүн жанына келип, астындагы тумбаны ачты. Анын ичинен аял кишинин кол саатын алып чыгып, тегиле карады. Ушунча убакыт өтсө да, бул механик сааты али токтоптур. Ал өзүнчө ойлуу карап турду. Бери келсең, мен анын жанына корккондой болуп, шашпай басып бардым. Олтур. Ал мага ыңгайлаштырып койгон олтургучка олтуруп, чоң күзгүдөн өзүмдүн жүзүмдү көрүп турдум. Бетимде бир да боек жок болгондуктан, күзгүдөн мени жапжаш кыз карап турду. Сен боенбосоң, аябай эле жөнөкөй көрүнөсүң. Мен азыр сени башкача сулуу кылып куулжутам. Ал столдо турган көптөгөн кремдердин бирин тандап алып, колуна тамчылатты. Анын жумшак, назик колдору бетиме тийип, сыйпалап жатты. Мен артка бир аз чалкылаган калыпта жата бердим. Мени боентуп жаткан эркек эмес эле аялдай сезилди. Себеби анын колдору шыпылдап, бат-баттан кыймылга келип иштеп жаткан эле. Көзүңдү ач, карасаң күзгүгө. Арадан жарым саатка жакын убакыт өткөндө, мен анын буйругу менен түз олтуруп, күзгүгө тигилдим. Өзүмдү өзүм зорго таанып турдум. Күзгүдөн мага 30дан ашып калган сулуу, муздак аял карап турду. Илебиме коюлган кочкул кызыл түстөгү помаданы бир аз тегиздеп алдым. Бетим тоглок, бир аз жайык болчу. Азыр чапчак, мурдум бир аз кырдач көрүнгөнсүдө. Көрдүңбү? Сен кандай сулуу, өзгөчө аялсың. Жада калса көздөрүң да башкача. Ал мага жакын келип, эки далымдан кармады. Мен сага жамандык каалабайм. Албетте өзүң жакшы болсоң дечи, бирок менимче сен сөз уккан жакшы кызсың. Мени баары шеф деп чакырышат. А сен атыман эле кайрылсаң болот. Менин атым Касым. Мен анын ысымын укканга чейин баардык аттарды ичимен кайталап, ага ыйгарып көрдүм. Бирок Касым деп ойлобогон элем. Өзүмчө күлкүм келип кетти. Жок, жакшысың. Болгону мындай адамдарга анча жарашпайт болчу. Сен дагы балдар үйүндө өскөнсүң, Кудум мага окшоп. Ал мени карап башкача жылмайды. Ызалуу, жүрөгүндө айтып бүткүс арманы бар өксүк адамдай. Ооба, бул жылмаюу мага тааныш болчу. Себеби балдар үйүндө жүргөндө анча-мынча классташ балдарымдын кээ бир жылмаюусу так ушул Касымдай көрүнчү. Ал мен жөнүндө сурап билип алганын түшүнүп, мен унчукпадым. Ал күндөрдү эстегиң келбейт, Мен дагы эстегим келбейт. Аябай күлкүлүү көрүнүш. Тааныбаган эле жат адамды ата же апалап бутуна жабышып алып кетет деген үмүт менен алардын жүзүнө караган. Мен айланпа креслону айландырып, бери жакка бурулдум. Касым жумшак эмерекке барып чалкалап олтурду. Экөөбүз бет маңдай олтуруп тиктеше түштүк. Сиздердин убагыңыздарда да андай нерсе бар беле? Мен ыйлагым келип, үнүм дирилдеп кетти. Кандай нерсе? Ата-энени күткөн, сиз айткандай жат адамдарга жабышкан. Ал нерсе илгертеден болгон. Жана азырга чейин бар. Балдар үйүндө жетилип келе жаткан бала 7-8 жашка чейин боорукер, ишенчээк болуп чоңоет. Бүт дүйнөнү кучагына кыскысы, баардык адамдарга эркелеп кучактагысы келет. Бирок бир күнү ушундай көзү ачылгандай болуп, жүрөгү өзү эле катып, мерез болуп калат. Ал бала башка эркелебейт адамдарга. Мен сага бир нерсени айтып берейин. Мен бала болуп жаралып, ата-энемди көрбөдүм. Үй бүлө, ата-эне, бир тууган деген сөздү да кийинчерээк билдим. Биринчи жолу мени багып алгысы келген адамдар 6 жашымда эс тартып калганда келишти. Эркек орто жашта, аял жаш болчу. Сулуу болчу. Аябай сүйүнгөнмүн. Ушундай сулуу аял менин апам болот деп. Апа деген сөздү ичимден көп кайталайт элем. Апам болгондон кийин жыргап калдым. Себепсиз эле апа деп чакыра берет элем биринчи кездерде. Ал бир жагымдуу, кубанычтуу нерсени эстегендей өзүнчө жылмайып алды. Мен ичимден аны түшүнгөнсүдүм. Андан да ушул орто жаштагы эркек менин жакын таанышымдай, мурда көргөндөй эле сезилди. Анын ар бир сөздөрүн кунт коюп угуп жаттым.
Жада калса анын сөздөрүнүн касиети менин жан дүйнөмдөгү оор нерсени алып салып, боштукту толтурганса да, ал сөздөрдүн, эскерүүлөрдүн көбү мени да ошол бактысыз балалыкка жетелеп барды. Касым терезеге бир аз тегилип турду да, анан сөзүн улантты. Менин балалык бактым, жарык асманым көпкө турган жок. Мени асырап алган адам чоң иште иштеген, түшүнүктүү, жумшак киши эле. Биринчи аялы менен ажырашып, өзүнөн 15 жаш кичине төрөбөс аялга үйлөнөт. 4 жыл жашагандан кийин мени багып алышат. Багып алган атам мага мээрим төгүп, канчалык жумшак мамиле кылбасын, аялынын сөзүнөн чыга алган жок. Аялы башында жакшы мамиле кылып жүрсө, кийинчерээк кол көтөрүп, эч ким жокто көчөгө чыгарып коюп жүрдү. Ал киши же аялын дей албай, же мага жан тарта албай ортодо бир аз кыйналып, кийинчерээк мени кайрадан балдар үйүнө тапшырды. Мен 10 жашка толгондо кайрадан багып алган үй бүлө жөнүндө азырынча эскергим келбейт. Алар менен 20 жашка чейин бирге болдум. Ал жылдар менин жашоомдогу эң оор, эң азаптуу жылдар болгон. Кийинчерээк түрмө, 6 жыл камакта жаттым. Ал күндөрдү дагы бир убакыт келсе, айтаармын сага. Мына ушундай эле Нара. Бул нерселерди сага эмне үчүн айтып жатам билесиңби? Сен эч кимге ишенбегин. Бул дүйнөдө ата эне гана чын сүйөт, алдабайт, пайдаланбайт. Калганын баары убактылуу нерсе. Анын ар бир айткан сөзү менин жүрөгүмө ок сымал тийип кадалып жатты. Ал айткан окуялардын көбү мага ушунчалык тааныш эле. Мени дагы бир кездерде асырап алышып, тез эле күндө кайра алып келип ташташкан болчу. Ал күндөрдү унуткандай болсом да, азыр баары эске түшүп, башка жат аялдан көргөн кордукту терим менен сезип турдум. Сен мага ишенесиң беле, Нара? Касым менин жүзүмө кунт кое карады. Мен дагы ага тигилип, качандыр көргөндөй же жакын таанышыма окшоттум. Мен сизге ишенем, Касым ага. Сиз экөөбүздүн тагдырыбыз окшош экен. Мен ишенем, сиз мени алдабасаңыз экен. Мен чын көңүлдөн сүйлөдүм. Алдыда мени кандай келечек күтөөрүн билбедим. Бирок анын жанында өзүмдү эркин сезип турдум. Ал мени баарынан коргоочудай сезилди. Мени жөн эле атыман атап, сен деп кайрыла берчи. Сен менин кызым же жакын тууганым эмессиң да. Мен сизден бир нече жашка кичүүмүн го. Баары бир да. Мага андай жакпайт. Мен анын сөзүнөн кийин унчукпай, өзүнчө ойго батып калдым. Мен иштерим менен шаарга барамын. Бутуңдун өлчөмү канча? 37. Үстүңө 44-чү өлчөмдөгү кийим кийсең керек, э? Ооба. Сен азырынча үйдө эле болуп турганың жакшы. Мен шаардан сага кийим ала келемин. Касым ордунан туруп сыртка чыгып кетти. Мен күзгүгө карап олтурдум. Касым экөөбүз сүйлөшкөндөн кийин 15 күндөй менин тынчымды эч ким албады. Каалаганча уктайм, тамактанып алып, интернетте олтурам, же сыртка чыгып айланып келем. Үйдүн айланасы бүт тосулуп, сырткы дүйнө көрүнбөгөнү менен коргондун ичинде деле өзүңдү эркин сезесиң. Бул үйгө келгенден бери көңүлүм жайланып, ашыкча нерсени ойлобой, тынч жашап калдым. Күндүзү кээде 5-6 чет элдик машинелерде 2-3төн эркек кишилер келишет. Алар ичкерге киришкенин көрөм, бирок үндөрү чыкпайт. Касым баш болуп өздөрүнчө бир жерде чогулуп олтурушса керек. Күндөрдүн биринде мен эрте мененки уйкудан ойгоно электе эле эшикти 1-2 черткилеген Касым ичкерге кирип келди. Көзүмдү ачып аны карадым, бирок ордумдан козголуп турганым жок. Ал менин жаныма басып келип, күзгүнүн жанындагы олтургучту бери тартып олтурду. Кандай эс алдың? Менин жүзүмө карап күлүп койду. Ал мени жактырып, жакын мамиледе болгусу келип тургандай сезилди мага. Эми иштеш керек, сулуу кыз. Бизди алдыда чоң иштер күтүп турат. Сени жакшы эс алсын деп унчукпай тим койдум. Көрүнүшүң жакшы. Биринчи келгенде жүзүң чарчаңкы көрүнөт эле. Мен төшөгүмдү ылдыйга түшүрүп, керебетке олтурдум. Жеңи жок майкадан менин денем ага даана көрүнүп турду. Памдар кайдан? Желкемде жара болуп толук айга элек памды көргөн Касым мага карады. Бул болоттун кылганыбы? Ооба. Андан өч алгың келеби? Же анын бул кылгандары сага жакчу беле? Касым менден кызыга сурады. Денеңди бирөө кескилеп жатса, кайдан жаксын? Оордан көзүңөн от чыгып жатканда. Мен ошол күндөрдү көз алдыма келтирип, денем дирилдеп кетти. Албетте сага жакпайт да. А кескилеген адамга билесиңби? Бул кандай ырахат. Жүр, мен сага бир нерсе көргүзөм. Касымдын жүзү жанып, көздөрү башкача ойноп боло түштү. Мен бети колумду жууп, анан барайын. Биринчи кабатка түшсөң, тепкичтин сол тарабында күрөң эшик бар. Ошого киргин. Макулбу? Мен сага көргөзчү нерсени даярдап турам. Ал чыгып кеткенден кийин мен ордумдан турдум. Үстүмө жеңил халатты кийип, жуунуп чыктым. Желкемде иретсиз жаткан чачтарымды чогултуп, чач буугуч менен байлап койдум.
Коридорго чыгып, бат-баттан кадам таштап, Касым айткан бөлмөгө бараттым. Мен бөлмөгө киргенде терезедеги оор парда толук жабылып, бөлмө күңүрт болуп турду. Бул жерге биринчи киргендиктен айлананы кызыга карап алдым. Кадимкидей эле чакан китепкана экен. Ортодо турган чоң столдо компьютердин экранына тигилип олтурган Касым босогодо турган мени көрүп баш көтөрдү. Сага жумшак мүнөз жарашпайт. Боорукерликтин дагы чеги болот. Ошо эсиңден чыгарбай жүргүн. Мен баш ийгедим. Бирок ал эмнени айткысы келип турганын мен анча түшүнбөй турдум. А боорукерликке келсек, менде боор жок эле. Мен ар дайым өзүмдү гана ойлогондуктан оңойлук менен бирөөгө жан тартпайт болчумун. Олтурсаң мен жаныма. Касым мени менен болушунча жумшак сүйлөшүүгө аракет жасады. Анын сөздөрүнөн мени алдагысы, же эркелеткиси, же бир нерсеге көндүргүсү келип турганы сезилип жатты. Экөөбүздүн тең коргоочубуз, колдоочубуз жок. Мен сага ишенсем болобу? Сен мени жаман адамдардан коргой аласыңбы? Сен ар дайым мен тарап болосуң. Ал мени бир нерседен коркуп кеткен баладай мени колдон алды. Ошол эле мезгилде анын колдору бир аз титиреп турганын байкадым. Мен сага бир нерсе көрсөтөйүн. Ал компьютердин баскычын шакылдата баскылап кирди. Бул жердеги көргөндөрүңдү анча көңүлүңө албагын. Булардын баары жаман адамдар. Алар өз жазасын алышты. Мен ойлойм, адам кылган катасына сөзсүз жаза алышы керек деп. Касым сөзүн айтып бүтө электе эле көгүлтүр экрандан видео пайда болду. Бош бөлмөнүн ортосундагы олтургучта башын салып бир киши олтурду. Бир аздан кийин бөлмөгө узун бойлуу, чачын төбөсүнө түйгөн кыз кирип келди. Жанагы киши баш көтөрүп, уйкудан ойгонгон адамдай кызды таңыркап карап алды. Кыз ага жакын келип, мойнунан кармап, бир нерселерди сурагансыды. Бирок алардын сөздөрү мага угулган жок. Кыздын жүзү түнөрүп, ачууланганы байкалып турду. Бирок жанагы киши атайлап башка сөздөрдү сүйлөп жаткандай мыскылдуу күлдү. Арадан көп убакыт өтпөй эле кишинин мойну ылдыйга шылкыя түштү. Оң жак чекесинен кан агып кетти. Эмне кылды аны? Мен эч нерсеге түшүнбөй андан сурадым. Мен сага ушуларды үйрөтөм да. Сени кандан коркпосун деп көргөзүп жатам. Касым экрандын четин басып, видеону башкага жылдырды. Кийинки видеодо 30-35 жаштагы жигит катуу чыңырып жатты. Анын жанында олтурган жанагы кыз колуна ийне кармап, жигиттин тырмагынын астына сайгылады. Мен жүзүмдү ары буруп терезеге тигилдим. Жаны ооруп жатып, бакырган адамдардын үнүн угуп, өзүмдүн көңүлүм чөгүп кетти. Эмне болду? Касым экранды толук өчүрдү. Психтерго кайдагы? Жок. Булар психтер эмес. Болгону сөз укпаган адамдар күнөөсүн алып жатат. Силер кимсиңер өзү? Башка адамды күнөөлөгүдөй. Акчаңар эле болсо, адамдарды сатып алып, ойнотобуз деп ойлойсуңарбы? Өзүңөрдүн эч жериңер оорубайт. Башка бирөөнүн оорусун сезбейсиңер. Мен эмоцияларга алдырып, өзүмдү жоготуп койдум. Касымдын жүзүнө тике карап, кыйкырып жаттым. Аңгыча эле болбой сырттан эки жигит кирип келди. Мени экөөлөп көтөрүп алып баратышты. Мен алардын колунан бошоноюн деп тыбырчыласам да, күчтүү эркектин чеңгелинен чыга албадым. Жертөлөдөгү мончого алып түшүп, сыртынан жаап кетип калышты. Мен ар дайым өлүмдү эстегенде, бирөө мени атып өлтүрүүчүдөй, же уктап жатканымда жаздык менен думуктурчудай, болбосо сууга чөктүрүп өлтүрүүчүдөй болуп сезиле берет эле. Жады калса ал ойлорума өзүм кысылып, аба жетпегендей тыбырчылап алчумун. Мына азыр мен үчүн ошол күн келгенсиди. Ысык монжонун ичи тамакты кургатып, демимди кыстыра баштады. Ичкеридеги бир аз абадан оозумду чоң ачып жутканым менен түтүн аркылуу от жакканда кирген кандайдыр бир уулуу зат тамагымды ачтырып жиберди. Жөтөлүүгө аракет кылып оозумду ачканы менен кайра эле ошол аба тамагымды кычыштырып жатты. Оозумду ашыкча ачпаганга аракет кылып, болгон шилекейимди жутуп алдым. Сырттан тыпыраган үн угулду. Бирөө мешти ачып, чокко бир нерсени таштагандай болду. Бир аздан кийин дарынын жыты менин мурдума келди. Мурдум канап кетти. Болгон күчүм менен эшикти ургулап жаттым. Менимче адам өмүрү менен коштошуп жатканда болуп көрбөгөндөй күчтөнсө керек. Болбосо мен деле мынчалык эшикти түрткүлөгөнү күч тапмак эмесмин. Канча убакыт отурганымды билбеймин. Бою узун жигит желкесине көтөргөндө өзүмө келгенсидим. Сыртка алып чыкты. Таза аба мурдума киргенде башым айлана түштү. Тез-тез кадам таштап баскан жигит мени бир буюмду ыргыткандай кылып эле сууга ыргытып жиберди. Бассейндеги муздак суу ысып күйүп турган денемди шылып салгандай болду. Болгон күчүм менен чыңырып, суудан чыкканы аракет кылып жаттым. Арадан 5 мүнөт өткөндөн кийин жанагы жигит сууга түшүп, мени желкемен кармап сыртка чыгарды.
Бассейндин четиндеги муздак мрамордо жатып калдым. Биз кайсыл күнү кантип өлөрүбүздү билбегенибиз менен кимдир бирөөлөр биздин өлүмүбүздүн сценарийин жазып койгон экен. Болгону мага окшош алардын колуна түшпөө керек. Ал азырда мага өлүмдүн кандай болоорун көрсөттү. Бирок убагына жеткизбей эле алардын колунан тартып алды. Жаным кыйналып, бүт денем туз куйгандай ачышып жатса да, өлбөй калганыма ичимден кубанып алдым. Көзүмдү ачып шыпты тиктедим. Менден 4 метр бийиктикте хрустальдан жасалган люстра өзүнүн баардык кооздугун көрсөтүп, жанып күйүп жатты.